Ассалому алейкум! Мынакей, биз айтып өткөндөй эле, воскресенье күнү эки аял кишини бесплатно алып барып келебиз дедик эле. Кудай кааласа, мына эжем келди, документин жоготуп койгон экен. Ошого бир эжем жазылып, азыр экинчи эже дагы жолдо келип атат. Бир эже келди. Кудай кааласа, мына эженин дагы өзүнөн бир ооз угуп койсоңуздар болот. Мына комментарийде жазгандар, жалган, ол алып барбайт дегендер, антип жазбаңыздар, антип жазбаңыздар. Биз кылсак, только Алланын ыраазычылыгы үчүн гана кылабыз да, бирөөгө бир немебиз жок. Ошо биз деле узак жолдо жүрөбүз. Мынакей, пассажирлер, мына менин эжем. Эже. Укаларым бар экен. Мен дагы келгениме ушу 2 ай болду эде, документимди жоготуп койдум. Ушу кыргыз укаларым бар экен, рахмат ушуларга. Өмүрлөрү узун болсун, балдардын жакшылыктарын көрсүн, жолубуз ачык болсун, эсен аман барып келелик. Аллахым өзү колдосун. Рахмат, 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 эже, айтканыңыз келсин. Эже, долго документиңизди жасап бердим, эже. А болду, эже, кудай кааласа, эсен аман барып келесиздер. Мынакей, дагы айтып коеюн, 1 сом пул бербейчи, эже. Ушу досум менен.